Кыргыз балбан кызы Айсулуу Тыныбекованын тою кандай өттү жана мен ага кантип барып калдым? Анда сөз башынан болсун. Мен саат 6да ушинтип «Ата» ресторанына келдим. Келсем, эл тоо баары чогулуп күтүп жатышыптыр. Күткөндөр үчүн атайын жандуу музыканын коштоосунда фуршет даярдалыптыр. Ал убакта мен сүрөткө да түшкөнгө жетиштим. Менин образым ушундай болду. Баары эң жогорку деңгээлде, укмуштуудай жасалган программа жана алкогольсуз дасторкон. Мына эми той башталды. Эки жаш катары менен кирип келишти. Алардын ата энелери сөз сүйлөгөнчө, менин шефим дагы келип калды. Изги тилектер, кызыктуу оюндар жана кыргыз эстрадасынын жылдыздарынын коштоосунда кече шаңга бөлөндү. А мен болсо бул картинаны карап эле жыргап отурдум. А бул болсо эки жаштын сүйүү баяны. Жүрөктөрдү кош колдоп ачышкыла көңүлгө имеринип. Аңгыча экинчи тамалыбыз дагы келди. Тойдун экинчи бөлүгү ушундай шаңдуу оюндар менен уланды. Мына биз күткөн учур: эки жаштын кереметтүү ак бийи. Айсулуу Тыныбекованын балбан болгонун мен ушул жерден унутуп калдым. Баса, мен бул жака Айзада Жамгырчиеванын жеке мобилографу катары келдим. Эмне тартканымды Айзада эже баракчасынан көрсөңөр.